ушул жылдын 8 декабрында ташкент шаарында борбордук азия италия республикасы министрлеринин жолугушуусуна катышуунун алкагында тышкы иштер министри руслан казакбаев италия республикасынын тышкы иштер жана эл аралык кызматташтык министри Луиджи димайо ди майо менен жолугушту кыргыз италиялык инвестициялык фондун түзүү жана италиянын бишкекте элчилигин ачуу боюнча жетишилген макулдашууларды ишке ашырууга өзгөчө көңүл бурушту 2022 жылдын 1 жарымында президент садыр жапаровдун италияга иш сапарын жана италиянын тышкы иштер жана эл аралык кызматташтык министри Луиджи димайоның ди майонун кыргызстанга иш сапарын уюштурууга даяр экендиктерин билдиришти тышкы иштер министрликтеринин башчылары тыгыз байланышты түзүүнүн маанилүүлүгүн белгилешип кыргызстандын всп плюс макамын эске алуу менен италия менен соода экономикалык жана инвестициялык кызматташууну мындан ары кеңейтүүгө жана бекемдөөгө өз ара кызыктар экендиктерин билдиришти бул контекстте бишкек шаарында өткөн кыргыз италиялык бизнес форумду канааттануу менен белгилеп италиялык инвестициялар кыргызстанга тартууга кошумча түрткү берүүчү өлкөнүн экономикалык жана туристтик дарамети боюнча өлкөлүк презентациясын уюштурууну пландаштырышты